Ассалому алейкум, урматтуу интенсивдүү багбанчылык KG биримдигинин мүчөлөрү! Улан ажы Нарматов, Баткен облусу, Лейлек району, Кулунду айыл өкмөтүнүн Максат айылында жер тандоо, изилдөө иштери менен жүрөт. Буюрса, 10-15 күндө 100 гектар жерге заманбап технологияларды колдонуу менен бак тигүү иштери башталат. Бак тигүүгө «Жашыл чек ара», «Зеленая граница» аттуу проект бекитилип, каржылоо маселеси чечилди. Видеого лайк басып коюңуздар, кийинки чыгарылыштардан кабардар болуп турасыздар. Саламатта калыңыздар.